Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, биздин каналдын жылкы сүйүүчүлөрү! Бүгүн биз Каратайда тору тайды чыгарабыз жана ушул тору атты, туугандар, маалыматын айтып, силерге тартабыз. Бул жер Кара Суу району, Каратай айылы. Чыгарылышта Зайыр ака чыгат. Зайыр ака мындан бир жыл мурун өтө сонун бир дончак чыгарып, ушул жерден көрсөткөн болчук. Азыр эки жылкынын маалыматын силерге айтабыз, туугандар. Жөндү баада коет бул киши, андыктан биз менен чогуу туруңуздар, бааларын угалы, жылкыларды көрөлү. Зайыр ака, ассалому алейкум! Алейкум. Жакшысызбы, ака? Жакшы, шүгүр. Ден соолук жакшыбы? Болуп атат, секе. Ака, бүгүн эки жылкы чыгарат экенсиз, а? А, бирөө мына өспүрүм. Бул өспүрүм. Бирөө мына тору ат экен, а? Тору ат бала. Сындуу ат экен. Мына өспүрүмдөн баштайлы, ака. Былтыр дагы мына жерде бир дончагыңызды чыгарганбыз, а? А, дончак чыкты. Экинчи звонокто кетти деп. Ооба. Чыкканда эле. Чалдым го кайра. О, советке кетти дегенсиз, а? Советке кетти. Ол кандай жарап атабы экен, ака, азыр? Улагы жакшы, быйыл ана Сарколотто, чоң улакта жакшы жарап турат. Жакшы жарап турбу? Кудай кааласа, одан кийин жакшы аттар келдиби, ака, сизге? Кудай кааласа, ушу тору ат менен ушу. Эми айтың, мына өспүрүмдөн баштаң, ака. Кара туяк бул өспүрүм каяктан келген? Бул Бишкектен келди. Россиядан келди деп, Орловский деп. Сизге келген? Келди, а. А. Келген. Жашы канча? Жашы 2 жаш болду бунан. Мунан экен да? А. Минги кылып тарбияладыңызбы, ака? Жок, бир эки миндик. А ошончо кол бошобой, минилбей, эмеде бош жүрүп, эми кармап эме кылдык да буну. Эми кармадыңыз. А, Бою бийик экен, ака. Ооба, бою чоң, а. Бою чоң экен. 60тан жогорубу? 60тан жогору, а. Жогору, а? Мен өзү 65 деп алганмын да буну алганда. Өзү жоошпу? Жооштугу жоош, өтө жоош. Жоош, а? Жегендери? Жегени жакшы. Жакшы. Ойнобокпу мындай? Жеңилдигичи? Жеңилдик өтө жеңил. Бир басылып көрүнчү эки жака. А. Ша. А. Мына, достор. Торутай. Орловский экен да ушунда. А, Орловский деп. Орловский. Жоошпу негизинен? Жаман жоош бул. Жаш балага Караганга өтө жоош. Тишин көрбөс болчу. Так. Мына, достор, таза кунан экен, таза. Баасы канча болот, ака? Баасын жакын эле коебуз. Жакындаштырып айтайынчы. 220 000. 220 миң дейсиз, а? А. Бутунда проблема жокпу, ака? Таза туяктары. Туяктары таза. Айыбы жок деңиз, а? Бош, айыбы жок. Багатканыңызга канча болду? Буну былтыр күздө алганмын, 1,5 жашында. 1,5 жашында. А. Анан азыр кичине үй ремонт кылып, жакшылык иштерге жумшайлы деп. Сатууга койдуңуз. Да. Болду. Бул биринчи номердеги өспүрүм кунан, достор, 220 миң сом. Азыр наракта бир улактын аты чыгат, ошону көрөлү, ака. А, ол күчтүү ат ол. Болду. Мына, достор, биз экинчи атты эфирге чыгаралы. Бул аттын азыр канчалык деңгээлде улакка жарамдуу, ошол боюнча Зайыр акадан сурап баштай берейин. Зайыр ака, эми тору атыңыз боюнча маалымат бериң, ака. Канча жашта азыр? 4 асый болду. 4 асый. А. Бастыра берчү, бастырчы. 4 асый. Бул каяктан келген ат, ака? Жалал Абадтан келген. Жалал Абадтан алып келгенсиз. А. Өзүңүз барып алып келгенсиз. Жок, Жалал Абадка Өзгөнгө алып келишкен экен, Өзгөндөн алгам базарда. Жалал Абад. Жалал Абадтын аты экен да тагы, а? Жалал Абадта. Аттар күчтүү аттар да, ака. Кандай, күчтүү чыктыбы? Улагы өтө сонун. Яласы, чыгышы өтө катуу чыгат. Катуу чыгат. Улак ашканда. Улак ашканда. Улакты кучактап калганда эле өзүң ушар болбосоң болуп каласың. Катуу чыгат дең. Кирип аткандачы? Киргенде хам жакшы барат. Баягында секирип Эгин бекер жайып эме кылбайбы? барат да, баягында секирбейт. Өзү мындай тектүүлүгүн сурагансызбы, ака? Жок, оягын сурап атам. Баягын сурабадыңыз. Жок. Бирок ат жакшы. Ат жакшы. Ат былтыр улакта, күздө улакта да жакшы мемени көрсөттү. Результат бар, а? Азыр эми чапканга болбойт да. Багууда турган жеринен эле. Эти бар экен азыр, а? Кандай, жакшы жейби, ака? Жештери жакшы. Жеши жакшы. Азыр эми чабып кыйнабай эле коелу анда. Ат азыр эле токуп чыктык да. Бир эки бастырып койчу. Какканда башты жакшы көтөрөбү? Эгин жаман жайып барат азыр. Эки жазат. Тарбия келген. Ооба. Мүнөзү кандай, ака? Мүнөзү жаман жоош. Жоошпу? Мен азыр өзү иштейм да. Мына жетинчи класс окуган кызым эле карайт муну. Өкөнтөн. Жаш Өздөрү бала. жемин берип, өздөрү суусун берип, ошолор эле карайт. Тээп иштей бербейт. Жок, ондой өнөрү жок вообще. Бою канча? Бою 65 менен 60тын ортосу болуш керек. 60-65. Ат таза кыргыз жылкы экен, а? Ат таза кара байыр. Эми туяктарын бир көрсөтүп коелу. Азыр буну чаппай эле коелу эми. Туяктары эми ошо жазда такаланган боюнча така эски. Мына тебелендиби, мыналар? А, улакта тебеленген экен. Канча жем менен бактыңыз, ака? Азыр 5 килодон жеп турат. 5 килограмм. Өтө жал куйругу мындай кайраттуу ат экен, а? Көкүлүн караңыздар. Аттын кабактары. Бунун баасы канча болот? Бунун баасын 400 миң деп атасыз. 400 миң деп атасыз, а? Чаап көрүп алса болот да. Чаап көрүп ала берсин. Чаап көрүп ала берсин. Анда эмесе, достор, мына кайманаты барбы, жокпу? Кайманат койбодум. Койбодуңузбу? Жок. Телтору деп коет, телтору да. Телтора. Кайсы номерге чалып сиз менен байланышат, ака? Номерди айтып койсоңуз болот экен. 700 менен 48 48 49, WhatsApp бар. WhatsApp бар, а? Анан 552 менен 00 99 46, ол связьда. А, болду, ака. Ушул эки номерди жазып коет экенбиз анда алдыга. Эки жака буруп койчу. Мында 10 топ конот экен, а? 10 топ, 10 топ. Курсак токту азыр турган жеринен чыгып. Сууту кандай келет, ака? Эми суутун билбейм, эми быйыл багылып атат да бул. Былтыр даярдап алгансыздар, а? Былтыр даярдап алганбыз. А, жакшы экен анда. Аттар Каратайда, туугандар. Соодаңызга берек болсун, Зайыр ака. Айтканың келсин.